Баткен шаарынын Чет булак жер тилкесинде жаңы стадион курулганы турат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы, Кыргыз футбол биримдигинин президенти Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичтер. Урматтуу Баткен облусунун тургундары, мына бүгүн сиздердин алдыңыздарга келгенибиздин негизги максаты, негизги себеби урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин тапшырмасы менен келип отурамын. Себеби дегенде Баткен облусунда, Баткен жергесинде жаңы инфраструктуралар түзүү боюнча маселелер көтөрүлүп жатат. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, Баткен облусу бул мамлекетибиздин эң алыскы райондорунан, эң алыскы облустарынын биринде жайгашкан. Ошондуктан бул жерде бизде Баткен эли, баткендиктер өтө оор шарттарда, кыйынчылыктуу шарттарда жашап жатабыз. Себеби дегенде башка мамлекетибиздин башка райондоруна салыштырмалуу бул жердин шарты катаал. Борбордон алыс жайгашкан, инфратүзүмдөр жок, жана аз, чек ара маселелери өтө кыйнап, акыркы маалдарда кыйналып келе жатасыздар. Ошондуктан мына өзүңүздөр жакшы белгилүү болгондой, мен сиздердин алдыңыздарда азыр биринчи жолу айтып атамын. Ушул биздин Баткен облусундагы түзүлгөн чек ара кырдаалы азыр жоюлду. Кудай буюрса, комшу Тажикстан мамлекети менен биз чек ара маселесин чечтик. Кудай буюрса, эртең мен Жогорку Кеңештин биргелешкен комитеттеринде биринчи рет ушул чек ара маселесин алып чыгабыз жана талкуулайбыз. Андан кийин урматтуу президенттер, мамлекеттин башчылары колду коет. Андан кийин кайрадан парламентке алып кирип, кеңири чоң жыйында ратификациясын өткүзөбүз. Ратификациядан өткөн ошол мыйзамдарды президенттер кол коюп, анан ишке киришет. То есть бул жумуштардын баардыгы ушул бир айдын тегерегинде бүтө турган жумуштар калды. Буюрса, Баткен облусунда чек ара маселеси чечилди деп айтсак болот. Ушул чек ара маселесин чечүү үчүн мына акыркы 4-5 жылдан бери чоң аракеттер көрүлүп келе жатат. Ошону жакшы билесиздер. Мен өзүм ушул жерде Баткенде канча ушул 4-5 жылдан бери тынбай ушу Баткенге каттайм, Баткенди карайм, Баткендин ар түрдүү проблемаларды чечемин, ушу ачуркап жүрөм. Өзүңөр муну жакшы билесиздер. Ошонун негизинде биз эми Баткендин чек ара маселеси чечилгенден кийин Баткен облусунун мындан аркы өнүгүү программасын кабыл алышыбыз керек. Баткенди мындан ары өнүктүрүшүбүз керек. Баягы мигрант болуп башка мамлекеттерге кеткен граждандарыбызды кайтарып келишибиз керек. Аларга жумуш орундарын түзүшүбүз керек. Жакшы мектеп, жакшы жолдорду, жаш балдарыбыз, келечек муундарыбыз тарбиялана турган инфраструктураны түзүшүбүз керек. Мына ушул президентибиздин биздин алдыбызга койгон тапшырмасы. Эми мындан ары чек ара чечилгенден кийин Баткендин экономикалык өсүштөрүнө көп көңүл бурабыз. Жана ошого мамлекет тарабынан көптөгөн финансылык каражаттар бөлүнөт. Кудайга шүгүр, бизде бүгүнкү күндө мамлекетибизде мүмкүнчүлүктөрүбүз пайда болду, иштеп атабыз, финансылык мүмкүнчүлүктөрүбүз пайда болду. Ошол пайда болгон мүмкүнчүлүктүн баардыгын элге жумшайбыз эми. Ошону Баткенден баштайлы деп президентибиз мага тапшырма берип жөнөттү. Негизги маселе, урматтуу туугандар, негизги маселе мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, Баткенде жакшы стадион жок. Азыр мамлекетибизде Бишкекте чоң стадион салынып атат. Бул Орто Азиядагы эң чоң стадион. Орто Азия мамлекеттериндеги эң чоң стадион салынып атат. 51.000 орундуу. Эмдиги жылы Кудай кааласа ишке берилет. Эми мен азыр ошо футбол федерациясынын башчысы катары Кыргызстандагы ушул маселелерди сизге бир аз токтолуп айтып кетейин. Себеби ошол эле чоң стадиондон кийин экинчи стадион ушу Баткенде салынып атат. Мына бул да болсо силерге айтып коеюн дегеним. Баткенде башка шаарларга окшоп стадиондор, курулган стадиондор оңдолбойт. Бул жерге жаңы стадион салынат. Жаңы
бардык инфраструктурасы менен, бардык шарттары менен жанагы стадион өзүндө эле эмес, жанында машыга турган футболдук аянтчалары менен, өзүнүн гостиницасы менен чоң стадион салынат. Ошогон ошол стадионду атайын мындай элге жарыялап айтып коелу деп атайын келип отурамын. Бизде финансыбыз даяр. Ошол стадиондун курулушун башынан аягына чейин өзүм карап, өзүм көзөмөлдөп турамын. Себеби дегенде билесиздер, бизде анча-мынча адамдар бар, акчаны берип койсоң, олду-солду кылып жок кылышат. Андай болбойт бул жерде. Мен аны өзүм көзөмөлдөп турамын. Ал эми Кыргызстан боюнча мына мен футбол федерациясынын башчысы болуп келгениме 1 жыл убакыт болду. Кыргызстан боюнча урматтуу эл журт, эч футбол инфраструктурасы түзүлгөн эмес. Футбол ойнойн десе, же ошого шарттар түзүлгөн эмес. Стадиондорубуздун бардыгын эптеп-септеп, бая чөптөрүн өстүрүп алып эле ойноп келишкен. Бирок даяр мындай инфраструктура болгон эмес. Мына ошондуктан бир дагы жакшы стадион болгон эмес. Жаткан жаштарыбыз көп. 7 дубанын ичинде эң жаш облус катары Баткен дубанында да спорттун түрлөрүнө кызыккан ул кыздарыбыз арбын. Чек арага тарапташ Баткен балдарыбызды колдоо максатында бүгүн биз Өрүк Зарлуу Баткен облусунун Баткен шаарында 10 000 орундуу стадиондун курулушун баштоонун урматына келечек муунда Быйылкы жылы Кудай кааласа биз мына жерде курулуп аткан центральный стадионду айтпаганда, ошо жер-жерлердеги район, облустардагы бардык стадиондорду жаңылайбыз. Бардык жерде жаштарга шарттар түзөбүз. Ушу жаштарыбыз мамлекетибизди таанытып, мамлекетибизде ушу ден соолуктуу жүрүшүнө урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин биздин алдыбызда койгон тапшырмасы ушу болуп атат. Ошону аткарууга рахмат.